А кайненелер, сиздер дагы совсем эле бир эме болуп алып, падыша болуп эле, каалагандай эле гонять этип эле, бир аны кыйнап минип албагыла да. Эми бир ал кул эмес да. Эми ал эми сиздерге келди, эми өзүнүн үй бүлөсүн таштап келди, өзүнүн бир туугандарын таштап келди, жерин таштап келди, адатын таштап келди, баардык нерсесин сиздерге таштап келди, ушу сиздер менен үй бүлө куруп кетейин деп. Анан келип алып, кайненеси, кайнэжеси, кайынсиңдиси баары эле минип алса, кандай бой? Наоборот, ошого, машалла, жылуу сөз айтып, ал эми кул эме, кул болуп келген жок го өзү. Чын чынына келгенде, шариятты караңыз, кайненеге кызмат кылуу баланын, кыздын мойнундагы милдет, фарз. Кызмат кылбай койсо, кызмат кылбай койсо, күнөөкөр болот, Алланын алдында чоң күнөөкөр болот булар. Эгерде кайсы бала атасына, апасына кызмат кылбаса, кайсы кыз турмушка чыгып кеткенден кийин деле атасына, апасына кызмат кылбаса, күнөөкөр болот, чоң күнөөкөр болот. А келин кызмат кылбаса, күнөөкөр болбойт, күнөөкөр болбойт. Бул бунун мойнунда милдет эмес, түшүндүңүзбү? Ошон үчүн кызматын барктап, рахмат айтып кое бериңиз, урматтуу кайненелер. Рахмат. Мына, кызмат кылган боюнда милдет эмес болсо да, кызмат кылып атат. Менин кызым каякта, Москвада, Россияда бир жака турмушка кеткен. Турмушка кетсе, ну и что? Мен ооруп атсам, келип кызмат кылыш керек эле. А бирок мына келин кызмат кылып атат го, кирими жууп берип атат, башкасын кылып берип атат деп, ушу келиндин кызматын дагы кичине барктап койгула, кичине баалап койгула. Калп эле деле эме, мактап кое бериңиз. Иш кыла албаса деле, мактап кое бериңиз: «О, менин келиним мындай да, укмуш тамак бышырат, укмуш таза кармайт», — деп. Андай кылбаса деле, барып оңолуп кетет. Аны өзүңүздөр жакшы билесиздер. Аны барып сүйүнүп калат. Кийин кызмат кылса, жүрөктөн кызмат кылат, от души кызмат кылат, сүйүнүп кызмат кылат. Ошон үчүн үйдө ынтымак болсун. Эми себепти Алла Субханала Таала баарыбызды кабыл кылсын. Ушунун баардыгы динге байланыштуу, ыйманга байланыштуу, өлүмгө байланыштуу. Эгерде эртеге өлүп калат экенмин деп жашай турган болсо, мисалы, ким жамандык кылат эле? Эч ким жамандык кылбайт. Такыбалык менен, жакшы мүнөз менен, күйөөлөрү аялына, аялы күйөөлөрүнө жакшы, альхамдулилля, мамиле менен, такыбалык менен, диндар үйдө намаз окушсун чогуу. Балдарыбызга ошолорду үйрөтөйлү кичинесинен, кыздарыбызды жоолукка үйрөтөйлү кичинесинен, кыздарыбызды уяттуулук, ата энесине, күйөөсүнө кандай кызмат кылганды үйрөтөйлү. Балдарыбызды кичинесинен үйрөтөйлү үй бүлөнү кантип сакташ керек, кантип түзүш керек, кантип бекемдеш керек, турмушту кандай куруш керек. Болор болбогон нерсеге эле чыдай албай эле деп эле ажырашып кетип эле же аялын таштап, Москвага кетип калган, Россияга кетип калган, 2 жылдан бери, 3 жылдан бери.